Мен кыска эки гана нерсе жөнүндө айткым келет. Ар бир революция болордун алдында эле бизде массалык маалымат каражаттары өзгөчө бийликке баш ийген. Оппозициялык маанайдагы саясатчылар же болбосо бийликке жакпаган массалык маалымат каражаттары мамлекеттеги дестабилдүүлүккө алып келе турган шарт түзүп атат деп массалык маалымат каражаттарынан бере башташат. Бирок бүгүнкү күндө эгерде биз баардыгыбыз карай турган болсок, мамлекеттеги дестабилдүүлүктү алып келип аткан оппозиция эмес, массалык маалымат каражаттары эмес, же журналисттер эмес. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда дестабилдүүлүктү алып келаткан ал президент жана анын командасы болуп атат. Эгерде акыркы убактардагы биз процесстерди карай турган болсок, саясий оппоненттерин шайлоонун алдында массалык түрдө түрмөгө отургузуп аткан бул президент менен анын командасы. Мамлекеттеги массалык маалымат каражаттарын басып, сөз эркиндигин журналисттерди басып аткан бул президент менен анын командасы. Мамлекетте граждандык коомду аябагандай колунан келишинче массалык маалымат каражаттары менен өздөрү контролдогон, коомго жаман көргүзгүсү келип аткан бул президент менен анын командасы. Жалпысынан айта турган болсок, бүгүнкү күндө шайлоонун алдында бийликтен кетеринде мамлекетти кайрадан дестабилдүүлүк зонасына киргизүүгө аракет кылып аткан бүгүнкү күндө оппозиция массалык маалымат каражаттары эмес, президент жана анын командасы деп жыйынтык чыгарсак, мен ойлойм, биз жаңылбайбыз. Ошон үчүн эгерде биз бүгүнкү күндө коомдо дестабилдүүлүктү же стабилдүүлүктү сактай турган болсок, анда мен суранар элем президент менен анын командасынан бүгүнкү күндөгү саясий оппоненттердин камоону токтотушу керек жана бүгүнкү күндө түрмөдө отурган саясий оппоненттерин президент жана анын командасы бошотушу керек. Бул биздин мамлекеттеги стабилдүүлүктү сактоого аябагандай чоң салым кошот. Экинчиси, мен келечектеги президентке бара турган кандидаттардан суранар элем. Биз бүгүнкү күндө болбогон бир кичинекей башка бир пиарлар менен эмес, биз алардын оозунан алар бийликке келе турган болсо сот реформасы кандай болот, алар бийликке келе турган болсо жергиликтүү бийлик кандай болот, алар бийликке келе турган болсо президенттин ролу кандай болот мамлекетте, алар бийликке келе турган болсо мамлекетте кандай административдик реформалар болот, экономикалык кризистен кантип чыгабыз, алардын бүгүнкү күндөгү мамлекеттеги маанилүү фундаменталдуу баалуулуктарга көз караштары кандай, сөз эркиндиги кандай болот, тынч чогулуш эркиндиктери кандай болот жана жалпысынан алардын мамлекеттеги эркиндикке мамилелери кандай болот, биз ушулар жөнүндө укканга жана алардан талап кылганга аракет кылышыбыз керек. Жана келечектеги президент болом дегендер, сөзсүз түрдө келечекте саясий оппоненттерин түрмөгө отургузбайбыз, саясий оппоненттерин массалык маалымат каражаттары аркылуу жамандабайбыз, биз сөз эркиндигин толук карманабыз жана сактайбыз деген убадаларды алдын ала бериши керек. Мына эгер ушуга окшогон фундаменталдуу нерселерди биз келечектеги президенттерден талап кыла турган болсок, анда биз кандайдыр бир деңгээлде келечекте бир алардан милдеттемелерди алабыз, коомдук публикалык бир убадаларын алабыз дагы, бул бизге кандайдыр бир көрсөткүч болуп эсептелет. Мына биз ушул нерселерди келечектеги президент болобуз дегендерден талап кылышыбыз керек.